Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду негизиле Кыргызстандын бардык жарандарына дал ошол социалдык жактан коргоо тарызы болуп эсептелинет эмеспи? Андыктан бул жаатта көп адамдар албетте баягы ОМС деген түшүнүк менен маалыматыбыз бар, бирок ал негизинде кандай иштейт, кандай ыкмаларды колдонот жана ОМСке кандай адамдар кирет, ОМС аркылуу биз кандай дары дармектерге же болбосо ошол эле медициналык кызматтарга кызмат алууга кугуз бар деген суроолор дайыма эле жаралып келсе керек. Ал эми бүгүн дал ушул жогоруда аталган маселелер тууралуу толук кандуу маалымат алалы деп студиябызга мейманыбызды чакырып турган учурубуз. Уруксат этсеңиздер тааныштыра кете турган болсок, Чүй аймактык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун сапаттуу экспертизалоо бөлүмүнүн башкы адиси Эркинбек Шабралиев келип турган учурубуз. Саламатсызбы? Кутмандуу таңыңыз менен. Алгач убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдире кетебиз. Анан негизи эле ушул ОМС деп биздин коомчулукта милдеттүү медициналык камсыздандыруу деп мындай айтканыбыз менен, бирок эл арасында ОМС деп маалым бул ОМС деп түшүнүп келишет. Ал эми негизи эле ушул Кыргызстанда ушул медициналык камсыздандыруунун кандай медициналык камсыздандыруу аркылуу ошол эле ОМС аркылуу кандай медициналык кызматтарга биз ээ боло алабыз жарандар? Негизи алгач ошо элге түшүнүктүү болуш үчүн милдеттүү медициналык камсыздандыруу деген эмне, анан кийин фонд деген эмне, ошо жөнүндө түшүнүп берип коюш керек да. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу деген бул өзү ошол процедура да, ошол адамды камсыздандырган процедура. А милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду деген ошол иштерди жүргүзө турган мекеме. Андыктан көп адамдар түшүнө албайт да, ФОМС десе дагы түшүнө албайт, ОМС деп экөөнүн айырмалай албай калышат да кээдечи. Анан негизи ошол милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду калктын медициналык жардамга болгон укугун коргой турган мекеме да. Бул ошол калктын эгер алган жардамы болгон укугу бузулуп калса ошолорду коргоп бере турган мекеме да. Анан кийин бул фонддун негизги каражаты ошол элден түшкөн өзүн камсыздандырууга болгон взностор менен камсыздалат, толук калат да. Ошол каражаттын негизинде түзүлүп турат бул фондчу. Анан кийин азыркы убакта бул фондко дагы бюджеттик каражатты да кошуп койгон, чтобы эки тарап болбосун деп бир эле мекеме ошолорду каржылайт да, карап турат. Албетте, алдыда мисалы үчүн ушул жогоруда азыр жалпы билдирүү берип кетпедиңизби? Эми ушул кичине талкууласак, баягы талдайт кетсек туура болот го деймин да. Себеби баягы көрүүчүлөрүбүздүн түшүнүгүнө ээ болуш үчүнчү. Алсак мисалы үчүн эң алгач эле, эң биринчиден эле ушул медициналык камсыздандыруу полисин алуунун кандай тартиптери бар? Негизи медициналык камсыздандыруу полиси бул ошол медициналык камсыздандырууга болгон укук бере турган документ да. Мисалы үчүн эгер сиздин ошол документиңиз болсо, сиз ошол укукка ээсиз. Анан кийин бул Кыргызстандын жарандарынын көп бөлүгү иштеп аткандыктан алар ошол социалдык камсыздоого акча которот эмеспи? Ошондон 2%ын ошол өзүн камсыздоого которушат да, ошол эле ичинде ошол кетет ошол жаккачы. Анан алар автоматтык түрдө камсыздандырылган болуп эсептелип калат да. Анан ошо ал камсыздандырылган жарандардын тизмесине көп категориядагы адамдар кирет да. Мисалы үчүн балдар кирет, 16 жашка чейинки балдар. 16 жашка чейинки балдар алар автоматтык түрдө камсыздандырылган болуп эсептелет. Анан кийин жана иштеп аткан адамдар, бюджеттик мекемелерде, мамлекеттик бюджеттик мекемелерде иштеп аткан адамдар соц фонддун каражатын которуп аткандын баардыгы камсыздандырылган болуп эсептелет. Андай болсо баягы жеке тармактагылар деле соц фонд төлөп аткандан кийин алар деле ОМСке ээ болот, камсыздандырылган болуп эсептелип калат. Мисалы үчүн кээ бир жеке мекемелер ошол соц фондду төлөшпөй коюшат да, төлөшпөй коюшат. Алар эми мисалы үчүн эгер соц фондду төлөбөй калса, ал адамдар камсыздандыруу базасы бар,
Ошо камсыздандыруу базасына түшпөйт да. Акча түшпөгөндөн кийин камсыздандыруу базасында болуп эсептелбейт да. Алар камсыздандырылбаган болуп эсептелет да. Мынаса. Ал эми мисалы үчүн ошол эле жумушу жок, дыйканчылык менен алектенгендер, же болбосо такыр эле жумушу жок, ошол эле тигүү тармагында, же болбосо башка бир кичи ишканаларда иштей тургандар болсо, алар кандай документтерди чогултуп ушундай ОМСК же болбосо милдеттүү камсыздандырууга ээ боло алышат? Мисалы үчүн дыйкандар булар жер үлүшүнө акча которушат. Жер үлүшүндө налог иретиндеги. Налог эмес, бул социалдык фондко которушат. Налог башка, социалдык фондко башка которушат да. Ошол социалдык фондко которулган акчанын ичинде үй бүлөнүн члендеринин баарына которулат да, бөлүнөт. Мүчөлөрүнө. Мүчөлөрүнө которулгандан кийин ал мүчөлөрү камсыздандырылган болуп эсептелип калат. Анан жанагы жеке менчик тигүүчүлөр бар. Эми алар өз каалоосу менен которсо, алар ошол которулган акча жана биздин ИНН деген номерибиз бар эмеспи? Ошонун эсебине түшүп калса, алар камсыздандырылган болуп базада чыгышат. Мисалы үчүн эгерде кандайдыр бир ушундай мен дагы милдеттүү камсыздандырууну ачууну каалаймын деген жаран, эмне кылыш керек, каякка барыш керек, кимге кайрылыш керек? Милдеттүү медициналык полис алам деген адамдар. Алам дегендер. Алам деген адамдар азыр эң жөнөкөй болуп калды. Мисалы үчүн жанагы терминалдар бар эмеспи? Ошо терминалдар деле сиздин ИНН-ңизди киргизсеңиз, паспорттагы ИНН-ңизди киргизсеңиз, сиздин базаңыз чыгат, ачылат. Ошо жерге төлөм жасап коесуз. Ошо төлөм жасап койсоңуз, сиздин базага түз эле түшөт ал. Сиз ошонун квитанциясын гана сактап коюшуңуз керек. Ал үчүн атайын соц фондко барып, кезекке туруп, кандайдан кереги жок. Көчөдө эле терминалга киргизе эле коюсуз болду. Ар бир атайын ошол эменин милдет медициналык камсыздандыруу фондунун базасы бар. Ошол жерге ачсаңыз эле кирет болду. Квитанцияны сактап коесуз дагы, эгер сиз медициналык жардам кайрылсаңыз, ошол квитанцияны көрсөтүп койсоңуз, ошону менен эле сиз камсыздандырылган болуп эсептелесиз. Эми макул, ошондой медициналык камсыздандырууну алышты, медициналык камсыздандырууга ээ болушту. Ал эми сизде кандайдыр статистикалык маалымат барбы? Азыркы кезде ушул Кыргызстандын жарандарында канчасында ушул медициналык камсыздандырууга ээ? Камсыз болгон да. Камсыз болгон. Мынакей мамлекеттин токтому чыкты. Милдеттүү медициналык камсыздандырууну бүт жарандарга таратуу боюнча. Акыркы убактарда ушул процесс активдүү жүрүп атат да. Бул күнгө чейин 70-75% гана элдин катмары камсыздандырылган болчу да. Себеп дегенде ал процедура мындай принудительный эмес болчу да. Анан кийин азыр эгер сиз камсыздандырылбаган болсоңуз, камсыздандырылбаган болсоңуз, сизди врач көрбөй коюуга акылуу. Анан себеп дегенде сиз камсыздандырылган жаран эмессиз. Анан аны припискада кылбай коет, каттабай да коет да, участокачы. Анан ушундай токтом чыгарып. Көйгөй экен да. Көйгөй экен да. Эгер камсыздандырылган албаса, көйгөй жаралат экен. Көйгөй жаралат. Мисалы үчүн сиз эгер ошо врачка барып көрүнөм десеңиз, сиз анда акы төлөп көрүнүп каласыз. Акы төлөп көрүнгөндөн кийин ал өзүнүн прейскуранты бар, ошол прием канча турат, анализ канча турат деген прейскуранттын негизинде сиз акы төлөйсүз. Акы төлөбөш үчүн сиз камсыздандырышыңыз керек өзүңүздү. Камсыздандырып койсоңуз эч кандай көйгөй жаралбайт дагы, барып приписка болосуз, катталасыз, жанагындай жеңилдиктери бар өздөрүнүн. Ошол жарандардын жеңилдиктери бар, ошол жеңилдиктерге ээ болосуз. Анан негизи эле ушул милдеттүү медициналык камсыздандыруу аркылуу кандай мед жардамдарды алууга баягы төгүм жок, төгүмдөрдү төлөп жарандар кайсы категориялар бошотулат? Кайсы категориядагы жарандар ушул медициналык жардамдарды алууда медициналык милдеттүү камсыздандыруу аркылуу атайын бошотулгандары барбы? Жок. Мисалы үчүн төлөмдөрдү төлөөдөн, мисалы үчүн баягы социалдык мүмкүнчүлүгү чектелгендерден, же болбосо ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелгендер болсо. Өзү негизи медициналык жардамды көрсөтүү мамлекеттик кепилдик программасынын да каралган да. Кепилдик программа эми бул орусча программа государственной гарантии деп коет да. Мамлекет эгер Кыргызстандын жараны болсоңуз, сизге
ушундай медициналық жардам ала аласыз деген кепілдік береді да. Ошол программаны жазылған да. Бұл программа өзі жыл сайын жаңыртылып тұрады. Емі түйінен жаңыртылбайды. Кейбір қызматтар қошылады, кейбір жеңілдіктер қошылады. Ошол қарата алымша қосымшалары болып тұрады. Алымша қосымшаланып тұрады да. Анан кейін ошол программада 3 тізме қаралған. 3 тізме қаралған да. Бірінші тізме бұл ошол жанагыл милдеттүү медициналык камсыздандырылган адамдардын тизмеси. Алар экинчи тизме болсо, бул социалдык абалы боюнча бекер кызмат ала турган адамдар. Анан үчүнчү тизме болсо, бул оорусу боюнча бекер кызмат ала турган, медициналык кызмат ала турган тизме да. Ошого киргендер ошол стационарда, амбулатордук шартта бекер изилденет, бекер жардам ала алышат да. Биз алсак, маселен, алардын катарына ошол эле диабетиктер, жанагы ошол эле жүрөк оорулары, жана рак оорулары. Булар ошол жана оорусу боюнча тизмеде турат да. То есть булар мисалы үчүн өздөрү катталып көп убакыт эле азыр бизде көп болуп атпайбы, жанагы боюнда бар аялдардан тыйын алып коюп атат, анан операцияга алып коюп атат деген болуп атпайбы? А ошо тизмеде ошол боюнда бар аялдар кирген да, бекер каралыш керек депчи. Бул мамлекеттик мекемелерде, медициналык мекемелерде бекер кароо, бекер ошол эле анализ, бекер УЗИ жана башка ошол процедураларды өтүүгө акысы бар. Ошол камсыздандырылган жаран болсо. Камсыздандырылган жаран болсо. Эгер камсыздандырылбаса, анда ал акы төлөп өтүш керек. Ооба. Ал эми мисалы үчүн эгерде камсыздандырылган жаран, бирок баягы өзүнүн ден соолугу үчүн ден соолугу кыйналып отурганда, жеке менчик. Жеке менчикке эмес, керек болсо ошол мекемелерге, мамлекеттик мекемелерде деле кандайдыр бир акы төлөп калган учурлар кездешет экен да, ушундай учурларда кимге кайрылыш керек, кайка кайрылыш керек? Өзү негизи кепилдик программасында кайсыл процедуралар, кайсыл анализдер, кайсыл жардамдар бекер болуш кереги каралган да, тизме бар да. Эгер ошол тизмеде ошол жок болуп калса, мисалы үчүн анализдер ошол тизмеде жок болуп калып, эми адам ден соолугуна байланыштуу ошол анализдерди алышка туура келип калат да. Ошол убакта мамлекет ага кепилдик берген эмес да. Ошол убакта ал акча төлөп тапшырып калат. Ал эми мисалы үчүн ушул эле учурдачы, ушул медициналык милдеттүү камсыздандыруу боюнча шашылыш медициналык жардам алуу керек болуп калган учурда анын тартиби кандай? Скорый помощь деп коебуз. Кыргызстандын аймагында Кыргызстандын жарандары баардык шашылыш жардамды бекер алышат. Ошонун ичинде дарысы да бар, ошонун ичинде баардык жанагындай башка каражаттар да бар да, медицина тежелүүчү. Анан бул жерде муну жана жеке менчик скорыйлар менен алмаштырбаш керек да. Жеке менчик скорыйлардын мамлекеттик мекеме болбогондон кийин булар жанагыл фонд менен, биздин фонд бар да, жана айтпадымбы, түшүндүрдүмбү, мекеме ФОМС деген ошол мекеме менен келишим түшпөгөндүктөн булар акылуу көрсөтөт да. Ошон үчүн жанагы кээ бир убакта жана жеке менчик скорыйларды чакырып алып, анан кийин айтышып атпайбы, бизден акча алды, андай мындай деп. Себеп дегенде алар ФОМС менен келишим түшпөгөндөн кийин булар мамлекеттик кепилдик программасы менен иштешпейт. Негизи ошол жеке медициналык ишканалар, ошол эле тез жардамдар менен негизи ФОМС келишим түзүүгө даярбы? Жана акы мүмкүнчүлүк бар. Бул жөнүндө постановление чыккан. Биз ал үчүн жеке менчик жанагындай мекемелер бар, медициналык пункттар бар, скорый помощтор. Алар эгер өздөрү каалашса, бул эми добровольный болуп атат да. Ошо добровольный болгон үчүн булар түз келбейт да. Анан кийин эгер мисалы үчүн жанагы жеке менчик прием жасаган врачтар, алар ФОМС менен келишим түзгөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Бирок алар үчүн бул кандайдыр бир орусча айтмакчы, невыгодно да. Ооба, алар үчүн бул мындай эмеси жок да, пайдасы азыраак болот. Себеп дегенде ошол ФОМС баардык кеткен каражаттардын үстүнөн көзөмөл кылат да. Мисалы үчүн биз эгер биз менен келишим түзсө жана жеке менчик мекемелерге биз акча которуп беребиз. Ошол жанагы адам көргөн адамына жараша да. Анан кийин ошол берилген акчанын үстүнөн кайра контроль жасайбыз. Кандай болду, ошол көрсөтүлгөн жардамдын сапатын
көзөмөлдөйбүз да. Алар ошону көзөмөлдөткүсү келбейт да. Албетте. Мисалы үчүн бардык эле адамдын психологиясы ушундай, текшерткүсү келбейт эч нерсени. Ошон үчүн булар азыр түзбөй жатышат да, келишим түзбөй жатышат. Бирок эгер булар келишим түзсө, алар үчүн да жакшы болмок. Себеп дегенде биз каражат беребиз аларга. И кардарлары да көбөймөк. Ооба, кардарлары да көбөймөк. Себеби ал жерде мисалы үчүн медициналык камсыздандырууга камсыздандырылган жаранды эле айрым процедуралар, айрым учурлар бар да, мамлекеттик мекемеге да акы төлөп текшерүүдөн өткөндөй эле. Мындай караганда деле кандайдыр бир учурларда жеке лабораторияларга жиберип атпай, ошол эле анализдерди тапшырганга. Бирок ошол жеке лабораториялар менен дагы сиздердин ортоңуздарда келишим бар окшойт, э? Себеби айрым учурларда ошол айрым лабораторияларда дагы ошол камсыздандырылгандыгына карап кандайдыр бир толук бекер эмес, бирок кепилдик берет, э, баягы арзандатып беришет. Ооба, ооба, азыр мына акыркы жолку бекитилген кепилдик программада мурда 13 анализге кепилдик берчи бекер жазагангачы, азыркы бекер жазаганга керек болсо. Ооба, камсыздандырылган жарандар бекер алчаны. Азыр болсо ошол анализдердин саны 43 чыкты. 43 анализди камсыздандырылган жарандарга бекер камсыз кылат да. Эгерде мүмкүн болсо эң негизгилерин айтып кете аласызбы? Эң баягы жашоого сөз керек болгон анализдер кайсылар? Ооба, ооба. Анан кийин дагы аягына чыгып коелу бул ишти. Анан жана сиз айтып атпайсызбы? Жеке менчик лабораториялар менен келишимдер түзүлүп атат депчи. Анан кээ бир мекемелерде, медициналык мекемелерде ошо 43 анализди жасай албайт дейм. Бардык нерсени жасаш кыйыныраак. Анан эгер ошол анализ ошол мекемеде жасалбаса, бирок оорулууга ошону жасаш керек болуп калса, ошол мекеменин жетекчиси ошо частный лаборатория менен келишим түзүп, анан ошо жасалган анализди жанагыл квитанциянын негизинде тигиге акчасын которуп берет да. А бирок ал оорулуу үчүн бекер болот. Оорулуу бекер өтөт. Врачтын направлениеси керек болот, врачтын жолдомосу керек. Врачтын жолдомосу менен барып бекер өтөт дагы. Анан тиги эки мекеме эсептешип алат. Анан кийин эгер врач жолдомо жазып берип, анан мекеме келишим түшпөй калган убактар болот да, мисалы үчүн түшө элек, ну оорулууга керек, врач айтат, мына ушул анализ жасалыш керек деп, ошол анализ жана 43 анализдин ичинде болсо, ошол жерден тигил квитанциясын алып келип берсе, мекеме ошол оорулууга оордун толуктап берет да, кайра акча менен. Акыркы кепилдик программада ушулар каралды да. Көп жакшы нерселер каралды. Ооба, а бул ушул кепилдик программасы акыркысы качан жаңыланды? 23 жылы. 23 жылы, э? Анан мынакей сиз айтып кеткендей эле, мисалы үчүн биздин көрөрмандардын катарында бардыгы тең эле бул жаатта маалыматы жетиштүү деп ойлобойм да. Себеби албетте бул жаатта маалыматтар, 13 анализ жөнүндө маалыматыбыз бар болчу, бирок 13 анализ азыркы учурда 43 айлангандыгы бул жакшы эле жетишкендик болсо керек. Себеби бул көптөгөн жарандар үчүн жеңилдетилген, анан дагы арзандатылган учурлар дагы болуп жатат. Албетте бул жакшы, ал эми ушул анализдер кайсылар болушу мүмкүн, кайсыл ооруларга көбүнчө багытталат? Эми баягы мурдагы эле 13 анализ калды, жанагы кандын толук анализи, сааранын анализи, анан кийин ушундайлар бар эмес беле? Ооба. Ошолор калды. Анан дагы мурдагы убакта элдин көбү эле жанагы ЭКГ дегенге төлөшчү. Төлөшчү да. Азыр болсо алар кирди ошол эменин ичинечи. Анан кийин 43'нун ичине. 43'нун ичине кирди да. Анан негизи бул жакшы эле шарттар түзүлүп атыптыр. Ал эми мисалга алсак, ошол баягы бул кызматтарга албетте камсыздандырылган жарандар, өз учурунда ошол эле взносун төлөп жаткан жарандар болуп жатпайбы? Мисалга алсак, ошол эле бюджеттеги кызматкерлер каалайбы каалабайбы, алардын айлык алган сайын 2% көтөрүп кармалып турат. Ал эми алсак, ошол эле жеке ишкерлер, ошол эле дыйкандар жана башка кандайдыр бир жеке секторлор ошол эле төгүмдү төлөбөй койсо, аларга кандай санкция колдонушу мүмкүн? Эми мисалы үчүн аларга санкция колдонуп деле кереги жок. А бирок себеп дегенде ар бир адам өзүнүн ден соолугу үчүн жанагы страховой полисти алыш керек да. Анан кийин социалдык фонддун акчасын которбой коюу кандай санкция кабыл алаарын билбейм. Мисалы түшүнүктүү. Себеп дегенде ал жагын көзөмөлдөйбүз. Частныйлар өздөрү чечет да. А мамлекетте милдеттүү түрдө социалдык фондду которуш керек.
ал которулганда айнала акчасынын 2% кетип калат бизче качы. А тигилер частныйлар которуп болсо өздөрү жанагы ооруканага барганда көрүнө албай калышат да. Жанагынтип анализдер. Эгерде буга чейин көтөрүлүп, каралып жүрүп эле, анан которуп жүрүп эле, анан кандайдыр бир учурлардан, кандайдыр шарттарга ыңгай тийиштүү болуп байланыштуу төлөбөй калды. Анан ал учурларда ага эч кандай камсыздандыруу болбойт, бирок кайра кийин төлөп баштаса ал камсыздандырылган болуп баштайбы ошондо? Өзү негизи токтом боюнча мындай да, эгер ошол адам төлөбөй калса, төлөбөй калса, бул эми баягы 3 айга чейин база чыгарбайт, аны бир квартал чыгарбайт да, себеп дегенде ал убакта ошол киши жумуш иштеп жүрүшү мүмкүн, ооруп калышы мүмкүн деген максатта бир айга чейин база кармап турат. Ошол убакта ал өзү мурдагы укуктары менен эле колдонот. Анан кийин бир кварталдан кийин ал базадан чыгып калат. А бирок жумушка кирип кайра төлөп баштаганда ошол күндөн баштап эле камсыздандырылган болуп эсептелет. Ал эми бул азыр биз ушул медициналык кызмат тарабы жөнүндө жааты боюнча сөз болду. Ал эми дары дармек жаатына токтоло кете турган болсок, ушул камсыздандырылган жарандар кандайдыр бир жеңилдетилген учурларга же болбосо бекер дары алууга канча кайсыл жактан каяктан болот? Негизи ушул жанагы камсыздандырылган жарандарга жеңилдик берилгени ошолорда камсыздандырылган жарандар амбулатордук шартта, бул эми үй шартында да 50% жеңилдик менен дары алышат. 50% жеңилдик менен азыркы убактарда электрондук рецепт деп коет, врач электрондук рецепт жазып берип коет, аптекага база менен түшөт ал, аптекага барып эле ал өзүнүн ненин көрсөтүп эле ошол жазылган дарыны алып турушат. Ушул жерден суроо, мисалы үчүн ошондой электрондук жазуу рецепт менен дарыгер өзүнүн бейтабына берди, а бирок эмнегедир кайсыл бир учурларда айрым аптекаларда, дарыканаларда берилбейт экен. Ага басын алган аптекалар киргизилеби, киргенби катарына? Берилбейт, себеп дегенде ошол аптека фонд менен келишим түзүш керек. Фонд менен келишим гана түзгөн аптекаларда ошол рецепттер кой берилет. Себеп дегенде ошол аптека биз менен келишим түзүп атканда алар милдеттенме алышат. Биз ошо жазып бере турган дарылардын перечини бар да, тизмеси бар. Ошо тизмедеги дарылар менен толук камсыз кылабыз деген милдеттенме алат да. Ошо милдеттенмени аткарбаса биз алар менен келишимди ажыраштырып коебуз. Себеп дегенде биз ошол жанагы 50% жеңилдик болуп атпайбы? 50%ын оорулу өзү төлөйт аптекага барып. А 50%ын биз ошолордун рецепт аркылуу кайра которуп беребиз аптекагачы. Аптека баарыбир баягы минуска калбайт, толугу эле алат э. Мисалы үчүн только бир айга чыгып алат, кийинки айдын отчетун бергенде ал биз которуп берип коебуз, ошо менен аптекалардын обороту иштей берет да. Ошого кызыктар да аларчы. Анан негизи эле бул жаатта азыркы кезде Эламан мамлекеттик аптека иштей эле баштады. Ал эми мамлекеттик аптекаларда дагы деле ошондой 50% кепилдик менен болобу, же пайыз дагы жогорулашы мүмкүнбү, же айрым учурларда айрым жарандарга камсыздандырылган айрым баягы катмардын ошо слой населенияларга кандайдыр жеңилдиктер же болбосо так эле бекер берилиши дагы күтүлүүдөбү? Өзү негизи ушул мамлекеттик аптека фармацевтикалык тармакты ачуунун максаты ошол элге жеңилдик болчу да. Анан эми бул азырынча толук иштей албай атат. Ну акыр негизги келечеги ошондой да. Себеп дегенде мамлекет ал бааны башкарганга мүмкүнчүлүк алды да. Анан конкурент пайда болду. Мисалы үчүн жана жеке менчик фармацевтикалык аптекаларга конкурент пайда болду да. Конкуренция жок, алар бааны мамлекет башкара албай атпайбы? Анан кийин азыркы убакта аз дагы болсо негизги баалар кичинде арзандады да. А бирок ошол аптекалар мурдагы эле чек аптекалар кой берген сыяктуу эле ошол электрондук рецептти кой беришип атат, жанагындай ооруканаларга дарыларды апарып берип атат.
Бул система токтогон жок. Анан ушул жерде мындай суроо пайда болот. Мисалы үчүн сиздер деле ошол эле медициналык кызматтарга, ошол эле дарыканалардагы дарыларга, силер деле кандайдыр бир учурларда кардар болуп калып атпайсыздарбы? Төлөп берип аткандан кийинчи. Андыктан ошол бааларды көзөмөлдөө боюнча ушул монополияга сиздердин тиешеңиздер барбы? Жок, биз монополияга тиешебиз жок, себеп дегенде ал мамлекеттик монополия бар го. Ошол бааларды. Жок, мисалы үчүн сиздер баягы ошол айрым жарандар үчүн жарым акчасын төлөп берип атпайсыздарбы? Анан ар бир дарыканаларда баалардын баалары ар кандай болуп калат да. Анан ошол жаатында кандайдыр суроолор жаралбайбы? Ошон үчүн биз мындай кылып атабыз да, конкуренттерди түзүш керек да. Мисал үчүн бир эле больницанын тегерегине 3-4 аптеканы коюп коюш керек. Кимиздин арзан болсо ошого барат. Ошолор менен келишим түшүп коебуз баары мененчи. Анан аны тандоо укугу оорулууга берилген да. Оорулуу барып көрөт, берде мынча экен, берде тигинче экен, арзаныраак жеринен барып ала берет. Арзаныраак жерине барса оорулуу жарымын төлөсө арзан төлөйт да. Жарымын биз төлөп беребиз баары. А кандай учурларда жана айрым кездерде ушул пенсионерлер айрым дарыларды бекер алышат го? Пенсионерлер бекер ала турган дарылар жок. А бирок оорулуулар бекер ала турган дарылар бар да. Жана бронхиалдык астма деген оору бар. Ошолорго бекер дары рецепт менен жазылып берилет, бекер берилет да. Жана онкологиялык ооруларда жанагы мүнөкөткө жараша экен да. Оорусуздандыра турган дарылар бар эмеспи? Обезболивающий деп коебуз го. Наркотиктер, ошолор бекер берилет акыркы стадияларында. Анан жана психикалык оорулар бар, талма оорулар бар, ошолорго бекер дары жазып берилет да. Демек бул бир гана ошол пенсия курагындагы жарандар эмес, өнөкөттүү оорулары бар жарандар дарыларды бекер ала алышат экен. Камсыздандырылган жарандар жакты эле 50% жеңилдиктер менен алышат. Анан жана сахардын диабет деген бар. Ал ошо мамлекеттик каражаттын эсебинен жана инсулин менен камсыз кылынат. Ни сахарный диабет деген бар. Ал дагы ошо бекер дары менен камсыз кылынат. Анан жана туберкулез оорулары билесиз да, кургак учуктар, алар мамлекеттин эсебинде бекер, вич спиттердин баардыгы ошол жанагы бекер дары менен камсыз кылуучу категорияларга киришет да. Соңку суроолордон болсун, ал эми ушул милдеттүү медициналык камсыздандыруудан өткөн жаран, камсыздандырылган жаран ушул медициналык кызматтарда туура эмес мамиле болсо, же болбосо ошол эле дарыканалардагы кандайдыр бир ошол эле электрондук рецепт аркылуу дары ала албай кандайдыр көйгөйлөр жаралса, кантип даттануу, каяка кайрылуу керек? Мынакей ушул убакытка чейин 113 ыкчам байланыш, эми бул колл-центр деп коет да, электронный центр бүт республика боюнча кайрыла турган түйүн болчу. Бирок ал саат эртең менен 9:00-дан 6:00-га чейин иштечи да. Мынакей өткөн жылдан баштап бул өзүнчө бөлүм болду. Бул күнү түн иштеп атат азыр. Күнү түн иштеп атат. Каалаган убакытта ушуларга датанса болот да. Анан кийин 113 баардык байланыш менен бекер. Стационардык байланышта да бекер, соткада да бекер, уюлдук телефондордон да бекер өтөт да. Бекер чалса болот да. Ал жерде ошо специалисттер отурат. Алар кайсыл аймактан түшсө ушундай жалобтар, ошол аймактагы фонддор бар. Мисалы үчүн Чүйдүкү Чүйгө, Бишкектики Бишкекке ошол фонддор менен байланышып, анан ошол жанагыл суроолорду чечкенге аракет кылышат. Бул анан кээ бир адамдар звонить эткенде айтышып калат, ой бул карабай эле коет деп каралат. Себеп дегенде бул жерде автоматический электронный запись жүрөт. Запись ал любой убакта барып кайра көтөрсөң баягы сөздөрү турат да, анан каралбай калды десе кайра каралат. Ошон үчүн бир дагы кайрылуу мындай жөн калбайт да, ошонун баардыгы чечилет. Чечилет, чечилет да. Абдан жакшы, эң негизгиси ошол саламаттык сактоо жаатына ишенүү керек жана ар бир адам өзүнүн ден соолугуна да сак болуш керек эмеспи? Эгерде дал ушул жаатта кандайдыр бир чоң жоопкерчилик менен мамиле жасаса, эки тарап тең баягы тийиштүү деңгээлде иш алып кетүүгө мүмкүнчүлүктөр пайда болот. Убактыңызды бөлүп келип бергендигиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик. Дагы да болсо ушул жакшы маалыматтар менен УТРК Чүй телеканалы аркылуу бөлүшүп турасыздар деген ишеничтемин. Сиздерден дагы бир сураныч. Биз барган жерлерде ушинтип эл менен тааныштырабыз да, бирок биз
барына жетче албайбыз да. Анан мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, бат-бат чакырып турсаңыздар, биз ушинтип элге чыгып, ушуларды түшүндүрүп коюп жакшы болот. Албетте, толугу менен кошулабыз. Канчалык маалыматка ээ болсоң, ошончолук көп жашайсың дейт деп эмеспи. Андыктан албетте сиздер менен бирге иштешүүгө ар дайым кызыктарбыз жана ар дайым даярбыз. Эскерте кетсек, урматтуу телекөрүүчүлөр, мейманыбыз Чүй аймактык милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун сапаттуу экспертизалоо бөлүмүнүн башкы адиси Эркинбек Шабралиев болду. Кезектеги жакшы бир музыкадан соң биз албетте кезектеги мейманыбыз менен маегибизди сиздерге тартуулайбыз.